Так, дагы бир жолу ассалому алейкум, Бишкек Кабар Ютуб каналынын катталуучулары. Биз кайрадан эле мост айтып туугандар. Биздин ушул чалышта бул кийинкиси, биз азыр обменкаларды тарттык, а кийинкиси болсо бул банктарда кандай болуп атат курстун баалары, ошону чогуу байкайлы, достор. Саат эртең мененки 11ге карата курстун баалары. Так, эң эле биринчи бул жакта Финанс Кредит Банк. Так, бул жакта курстун баалары: доллар 83,84, евро 89,90, казак теңгеси болсо 10,21 экен, достор. Рубль болсо астында турат, туугандар. Так, достор, кийинкиси болсо бул Айыл банкы. Айыл банкында курстун баалары ушундай. Так, доллар 83,84, евро 88,89, рубль 1,115, а казак теңгеси 10,20, достор. Так, достор, кийинкиси болсо баарыбыз байкагандай Эко Исламик банк. Бул жакта курстун баалары: так, доллар 80,84, евро 87,88, рубль 1,115, казак теңгеси болсо 10,20, достор. Эртең мененки саат 11ге карата курстун баалары. Так, туугандар, кийинкиси болсо бул Байтушун банкы. Так, бул жакта курстун баалары ушундай. Так, доллар 83,84, евро 88,89, рубль 1,2110, а казак теңгеси болсо 10,20 экен, достор. Байтушун банкында ушундай курстун баалары.